жылдын 30-июндагы дене тарбия жана спорт жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу мыйзам долбоору 3-окууга киргизилип жатат. Мыйзам долбоорлору Кыргыз Республикасынын президентинин инсандын руханий адеп ахлактык өнүгүүсү жана дене тарбиясы жөнүндө жарлыгын ишке ашыруу, ошондой эле Кыргыз Республикасынын беделин эл аралык спорт коомчулугунда бекемдөөчү спорттук бийик жетишкендиктерге дем берүү максатында иштелип чыккан. 3-окууга даярдоодо бул мыйзам долбоору боюнча мыйзам чыгаруу демилгечилерден сын пикирлер жана сунуштар жазуу түрүндө түшкөн эмес. Урматтуу депутаттар, суроолор барбы? Анда суроолор жок болсо, комитеттин корутундусун окуп коеюн. Жибек Курманбековна, сизде? Да, рухсат болсо. Сизге сөз. Биз бүгүн комитетке кат менен жөнөттүк эле, ушул экени окуп коеюн дедим эле. Бул жерде жанагы кабинет министрге право берилип атпайбы, что определяет размеры дегенден кийин, анан размеры, чтобы мурунку берилгендерден аз болбош керек, анан деген жерлерде ушулорду алып салуу боюнча жиберип аттык элек да. Анткени бизде мындай бар да, биз мисалы үчүн кийинки убакта форс-мажорный бир ситуация болуп калган убакта, кабинет министров ошол убакта төлөй албай калганда сотко берүү маселелери чыгып калышы мүмкүн да. Ошон үчүн кабинет министрге эле право берүү боюнча сунуш берип аттык элек да. Нурбек Өмөрбекович, сизге сөз. Бул мындай да, буга чейин наоборот биз ошону азайып калбаш үчүн, мисалы, Олимпиадада 10 миллион берилген да, туурабы, бир жарангачы, ушу биринчи месте алганга берилет да 10 миллион. Эгер ошол экин анан кийин кандай болуп калат анда? Аны деген бул ошолдон берилгенден кем болбосун деп атпайлы бизчи. Кем болбой, кийин может көбүрөөк болуш керек, берилиш керек. Рузгалович, мындай да, если кабинет министрдин мүмкүнчүлүгү болсо, например, 10 миллиондон кем кылбай эле берилет. Анткени, если, например, форс-мажорный ситуация болуп калса, например, бизде ар кандай эме болуп калышы мүмкүн. Ошондой болуп калганда, бул жерде багы сотко берүүгө келгенде, макулбуз деп келгенде, ушундай болсун деп. Анан кандай? Жибек Курманбековна, бул 3-үчүнчү окууда, биз 2-нчи окууда абдан жакшы талкуулаганбыз. Баарын талкуулап, бир чечимге келгенбиз. Урматтуу депутаттар, комитеттин корутундусун окуп коеюн. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттары Сыдыгалиев, Самыкожо, Атазов, Жакышев, Икрамов, Бакасов, Азыгалиев, Жамгырчиев, Омурзаков, Мураталиев, Ормонов, Исмаилов, Култаева, Козуев, Шабазов, Атажанов, Алтынбеков, Алимжанов, Масабиров, Төменбаев, Райымбачаева, Исатбек кызы, Маткеримов, Жусупов, Төлөнов, Абиров, Коргонбай уулу Ташиев тарабынан демилгеленген 2022 жылдын 4-июлундагы жана 2022 жылдын 30-июлундагы дене тарбия жана спорт жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу Кыргыз Республикасынын мыйзамынын долбоору Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешине 3-окууда кабыл алуусу сунушталсын. Урматтуу депутаттар, добушка коем, ким макул? Баары макул, каршы жок, калыс жок. Рахмат. Венера Калыбековна, урматтуу депутаттар, рахмат баарыңыздарга колдоп берген үчүн. Урматтуу депутаттар, кийинки маселе Иманалиев Канабек Капашевичтин талапкерлиги Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министринин кызмат ордуна дайындоого макулдашуу үчүн Кыргыз Республикасынын президентин Садыр Нуркожой Жапаровдун сунушу жөнүндө сөз Кыргыз Республикасынын президентин жана министрлер кабинетинин Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешиндеги ыйгарым укуктуу өкүлү Абытов Алмазбек Ахунжановичке берилет. Саламатсыздар, урматтуу депутаттар, дагы бир жолу. Урматтуу Венера Калыбековна, Кыргыз Республикасынын Конституциясынын 70-беренесинин 1-чи бөлүгүнүн 2-чи пунктуна ылайык Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министрлигинин кызмат ордунун дайындоого Иманалиев Канабек Капашевичтин талапкерлигин Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин макулдугун алуу үчүн киргизем. Бул сунушту сунуш кылууну президенттин жана министр кабинетинин Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешиндеги туруктуу өкүлү Абытовго жүктөйм. Сиздерди урматтоо менен Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нуркожой Жапаров. Урматтуу депутаттар, Канабек Капашевич Иманалиев 1969 жылы туулган, улуттуу кыргыз, жаранды Кыргыз Республикасы, билими жогорку, 1993 жылы Кыргыз мамлекеттик университетин, 1998 жылы Россия Федерациясынын президентине караштуу Россия мамлекеттик кызматынын академиясын бүтүргөн, адистиги боюнча журналист, экинчи адистиги адис саясатчы, таануучу.
окумуштуулугу боюнча саясий илимдердин доктору, класстык және мамлекеттик жарандык кызматтын 2-класстагы мамлекеттик кеңешчиси, кыргыз тили жана орус тилдерин менен сүйлөйт. Каныбек Капашев эмгек жолун 1992-жылы 94-жылдары Асаба кезинде кабарчы болуп баштаган, 94-96 жылдары президенттин басма сөз кызматында иштеген, анын жетекчиси да болгон. Ошону менен катар 2000 жылдарын 2005 жылга чейин, 2005-тен 2007 жылга чейин, 2010-дон 2015 жылга чейин, 2015-тен 2021 жылдарга чейин 4 созуктун депутаты. Урматтуу депутаттар, Каныбек Капашевдин кандидатурасын макулдук берүү үчүн суранам сиздерден. Рахмат. Рахмат, Алмаз Акунжанович. Урматтуу депутаттар, кимде кандай суроолор бар? Суроо жоопко өтөлү. Эми каалоо тилектерди айтып койбойсуздарбы? Каныбек Капашев, сизге анда сөз. Мене калдым, урматтуу комитеттин мүчөлөрү, сиздерге рахмат, сиздердин ишиңиздерге ийгилик каалайм. Бүгүнкү билим берүүдөгү абалды сүрөттөй турган 3 цифра, анан келечекте реформа концепциясы бир айда даяр болот. Мен сиздер менен келип иштешип, мүмкүн Ош шаарында, Бишкекте 2 парламенттик угуу кылышыбыз керек. Бул тармак чоң убакытты күтпөйт. Бүгүнкү абал мындай. Кыргызстанда 600 000 бала бала-бакчага барбайт. Дүйнөлүк институттар эсептеп чыккан, биз университеттеги студентке 5 000 сом бергенден көрө, бала-бакчага 500 сом берсек пайдалуу. Ал эрте сезим ойгонот, жакшы окуган бала университет тандап алат. Экинчи, бизде бүгүн орто билим берүү ПИСАнын рейтинги боюнча 60% дүйнөлүк стандартка туура келбейт. Окуганды, жазганды, санаганды билет, бирок ошону турмушка колдонуп билбейт. Үчүнчү билесиздер, профтех училищаларда 2 миллиард сом кетет. Окуучулардын 15% барат. Үчүнчү, бизде 73 вуз бар. 70 окуу жайы бар. Бирок 2030 жылы дүйнөдө эң керектүү 10 профессия болсо, дизайнер, виртуальный реальность, нейропсихолог, специалист по кибербезопасности. Дүйнөдө ушул 10 кесип дүйнөнү аныктайт 10 жылдан кийин. Бизде бир да вуз дайындабайт. Мына биздин билим берүүнүн деңгээли качка келип калды. Концепция негизи мындайдан болот. 3 компоненттен. Советтик педагогиканын жакшы жактарын алабыз. Экинчи акыркы 200-300 жылда дүйнөдө 2 модель кармашкан. Пруссиянын окуу модели, азыркы Германия, анан Британияныкы. Британия системасы жеңип чыккан. Азыркы швед школу, фин школу, эстон школу деген негизи британиялык метод болот. Казакстан бүт ошого өттү. Экинчи компонент ошол дүйнөдө өнүгүп жетишкен билим берүү тармагын реформаланган өлкөлөрдүн компоненти. Үчүнчү улуттук компонент. Өзү нарк бар да. 10 жыл бою китеп окуйсуң, бирок 6 жашта чоң атаң айтып берген жомок унутпайсың. Ошентип улуттук наркта түшүш керек. Анан саат 2-де премьер-министр келет. Сиздерден акча сурабай, бирок билим берүүгө эффект бере турган сунуштарым бар. Мисалы үчүн 10 000 деген компьютер Кыргызстанда 5 жылда бирлер күн пайдаланат. Синтезбургдун компьютерлери. 70 ресурсный центр бар. Не деген акча кеткен? Чаң басып жатат, шайлоогун эртесин колдонот, кара кулпа кайтарат. Мамлекеттики. Мен силерден компьютерден акча сурабайм. Ошону өкмөт токтом чыгып берсин, ошол жерде мектептер бар пайдалансын. Компьютердик курстарга. Экинчи, 3000 китепкана бар айылда. Эл да барбайт. Китепканачы бар, айлык алат. Ошол мектепке өткөзүп берсин. Ошол жерде 1-класска даярдап турган курстарды, аларга сөз жок эле бала-бакча десеңиздер, көөдө ойлойбуз. 100 керебет болуш керек, 100 тамак иши болуш жок. 2 сааттан 1 жумада 3 жолу даярдаса болот.
Биз эгерде 5 жаштан 7 жашка чейинки балдарга билим бере албасак, анда доордон артта калдык. 5 жаштагы бала тиги YouTube'ду өзү тандап атпайбы? А биз кайсыны тандаш керек көрсөтүп беришибиз керек да. Үчүнчү, ар бириңиздер районду элестетиңиздер, райондук дом культура бар. Менин айлымда 8 миллион сомго ремонт кылдык. Экеле учурда иштейт. Депутат келгенден президент келгенде. А ошону ошо жерде 3 мектепте зал жетишпейт, спорт зал жетишпейт, тиги кружокко зал жетишпейт. Кезектешип байлана берсин. Же болбосо жабылып калган профтек училищенин 20 имараты бар. Кара кулпа кайтарып турат. Акчасы кетип атат, айлыгы кетип атат. Ошону билим берүүгө өткөзүп бергиле. Эң негизгиси акча бербей, бирок мугалимдин аброюн көтөрө турган сиздер колдоп бериңиздер. Биз мугалимди аброюн Баткендин чек арасын коргондой ордошубуз керек. Ал кандай? Аким келет, инвестор келет, депутат келет, министр келет. Мугалимдер зал толтурган электоратка айланып калган, талпага айланып калган да. Мектепке киргенде саясат токтош керек. Бир эле саясат билим берүү. Ошону мыйзам менен түйүү салышыбыз керек да. Митингке деле мугалимди алып барабыз, аким келсе да мугалимди алып барабыз. Ар кандай сабак сырыф болуп атпайбы? А биз сабак акча төлөп атпайбызбы? Баланын келечегине балта чыгып атпайбызбы? Ушундай сиздерден акча сурабай туруп, бирок 1-2-3 жылда эффект бере турган жагдайлар бар. Акыркысы мен президент колдоду. Менин бир орун басарым болот. ООНдун программасы бар. Вызовы тысячелетия деген. 4-чү пунктта жазылганда обмен госдолга на образование. Менин бир орун басарым айлык албайт. Дипломаттардан табабыз. Ал Кыргызстандын карыздарын артка жылдыруу же кечирүү боюнча иш жүргүзөт. Мунун эффектиси 3 жылдан кийин болушу мүмкүн. Бирок ошол акчаны силер карызга бере турганда мага бересиңер образованияга. Мен бөлөкчө акча сурабайм. Ошол образование себеби бул дүйнөлүк практика бар. Ага мыкты дипломаттар керек, өтө терең билим керек, анан бизди колдогон өлкөлөр болуш керек. Бул ООНдун программасына кирет. Ошо боюнча бизде адистер жок болсо экен, биз азыр иштеп атабыз. Президент макул болду. Менин бир орун басарым болот. По реформам или по инвестициям ошондой карыздарды кечип, ошо карызды жаба турган акчаны сиздер мага беришиңиз керек. Кыскача ушундай, мага 1 ай убакыт берсеңиздер, ошол концептуалдуу документтер келет, долбоорлор келет. А негизи демилгечи болгон 24 депутатка рахмат айтам. Мен түпкүлүгү ошо сиздер жазган мыйзамды аткарган баратам. 1-2 жерин гана талкуулашыбыз керек. Май айына чейин кабыл алып берсеңиздер, 1-сентябрга чейин жаңы окуу стандарттарын бекитебиз, жаңы окуу программасы болот. Биз 1-январга жок дегенде билим берүүнүн негизги реформаларын кадамына барышыбыз керек. Бөлөк убакыт жок. Биз буга чейин көнүп калганбыз да, билим берүү бул социалдык сектор, акча эле жей берген деп. Билим берүү экономикалык сектор. Биз бүгүн билим берүүгө канча акча берсек, дивиденди 10-15 жылдан келет. Бул эң чоң капитал билим берүү. Биз аң сезимди өзгөртүшүбүз керек. Бул билим берүү социалдык гана сектор эмес. Бул эң негизги инвестор, эң негизги капитал. 2040 жылы Кыргызстан кандай болот деген суроого сиздер бүгүн кандай акча берсеңиздер ошондой болот. Бул бүгүн же эртең дивиденд берчи же бензин же базар эмес. Бул акыл эс менен, билим менен. Мисалы үчүн бизде жылына 1700 айтишник даярданат экен. Эгерде 50 000 дүйнөлүк деңгээлдеги айтишник даярдасак, ар бири $10 000 инвестиция алып келет, $500 миллион эртең Кыргызстанга келип түшөт. Азыр экспорт образование Кыргызстанда 4% түсөт. Эгерде чет өлкөдөн жок деген азыр 28 000 студент болот атпайбы? Жанагы ортодогу тоскоолдуктарды алсак, элестетип көргүлө, айыл чарба 6% берет. Айыл чарбасында канча миң адам эмгектенет. Эгерде жана тоскоолдуктарды алсак, экспорт образование боюнча негизинен Пакистан менен Индия болот атпайбы? 3-5 жылда 8%ке ички дүң продукцияны көтөрүүгө толук негиз бар. Анын үчүн бюджеттен акчанын кереги жок. Азыр Бишкек, Ошто гана ачылды, эл аралык медицина университеттери. Жалал Абадта жылыш башталды. Баткенде, Караколдо ачууга толук негиз бар. Жакынкы 2 жылда биз Индияга кете турган посол менен жолуктук. Бир уюштуруу иштеринде негиз жардам бериш керек. Ага жаңы мыйзамдын дагы, ага жаңы акчанын да кереги жок да. Ошондо биздин 7 областта 7 эл аралык университеттер пайда болуш керек. Областты област кылып турган бул обул администрациянын зданиясы гана эмес. Бул ошол жерде театр болуш керек, ошол жерде эл аралык деңгээлдеги студенттер болсо, кафе салынып баштайт, жатакана салынып баштайт, жаңы инфраструктура пайда болот. Негизинен ушундай, урматтуу комитеттин мүчөлөрү, урматтуу депутаттар, сурооңуздар болсо жооп берейин. Рахмат, Каныбек Апашевич. Анда биринчи суроо Сатыбалдиев Элмир Заракевичке берилет. Сөз.
Рахмат. Қаныбек Апаш, менде шек жоқ. Сіздің саяси тәжірибеңізге, өмірлік тәжірибеңізге біріле сұрау. Сіз бұл Садыр Нұрғожаевич Жапаровтың командасына эми қандай өздікті yanыңызмен қосылып қалдыңыз бы? Қандай oldu бұл жағы, ушул жағын эле? Саясат бұл конкуренция. Великая Британияның мурунку премьер-министри аял кишиле, ал парламентте лидер болып жүрүп демилге кылган. Великая Британияда падышалык институту жок кылыш керек деп. Тагдыр ушундай болду, падыша өзү келип, сен премьер-министр бол, кабинет министрди формировать эт деди. Азыр Америкада шайлоо болуп атат, демократтардын экөө чыгат. Экөө айтышат абдан. Кимиси утса, утулган ошону колдойт. Анан кайра республикадан бирөө чыгат, демократтардан бирөө чыгат. Мен парламенттик шайлоодо оппонент болгонум. Бир гана максатта силерди парламентаризмди коргоочу болом. Бүт башотумду сайып, бирок силердин убалыңарга мурунку парламент калды, канатыңарды кыркып салды, силерге каршы. Элдин чечимин сыйлаш керек. Эл президенттик, парламенттик жолду тандады. Анан биз кыргыздын жигиттери, ошон үчүн Садыр Нургожаевичке рахмат. Жеке баягы бири-бирибизге болгон сын пикирди аттап өтүп, биз мамлекеттик кызыкчылыкты биринчи орунга койдук. Мамлекет үчүн президентпи, министрби, депутатпы, и ушул жакшы салт болуп калыш керек. Ар бир саясатчынын амбициясы бар, бирок конституциянын бузулбастыгы, мамлекеттин бүтүндүгү, улуттун кызыкчылыгы турган жерде менин амбициям, же сиздин амбицияңыз, же Давирдин амбициясы төмөн туруш керек. Ошон үчүн баарыбыз бир командабыз. Кыргыз мамлекетинин келечеги үчүн амага эң чоң тармак 2 миллион адам иштейт, бирден эле киши болгондо 7 миллион адамдын баарыңыздардын билим берүүгө тармакка тиешиңиздер бар. Капаш, рахмат чоң. Чоң рахмат. Эми сиз депутат эмес, эми азыраак жооп бериңиз. Мен ушундай эле жооп берет деп сизден күткөнмүн. Демек, азыркы иштеп аткан өкмөт, азыркы иштеп аткан Садыр Нургожаевичтин командасы сиздин мындай жүрөгүңүзгө толуп турду да. Туурабы, азыр ушул команда менен акырына чейин ушул эң жогорку, эң бийик, эң ыйык болгон министрликти мына башыңызга жоопкерчилик кылып алып атасыз. Туурабы? Ооба. Рахмат чоң. Рахмат суроо жок. Ийгилик сизге каалайм, Каныбек Апаш. Рахмат, биргелешип иштешебиз буюрса. Рахмат, Эльмир Заракевич. Кезектеги сөз Маткеримов Айбек Туроталиевич сизге берилет. Рахмат, Венера Калыбековна, саламатсыздар, урматтуу депутаттар, урматтуу комитеттин катышуучулары, урматтуу Каныбек Апашевич. Мына сизди биз көп жылдан бери ушул саясаттын жордонунда жүргөн адам катары билебиз, тааныйбыз, сыйлайбыз. Бирок ошол эле мезгилде бул саясат менен билим берүү системасы бул эки башка система. Анткени азыр Эльмир Заракевичтен туура замечание кылды. Сиз азыр депутат эмессиз, сиз министрликке кетип атасыз, азыраак жооп бериңиз деп. Анткени ал министрликти саясатка аралаштырып бир катачылык кетип алабыз деген гана ой. Азыр дагы бир-эки жоопторду берип атып, кичине адашып кеттиңиз. Биз мына президенттик жана парламенттик башкарууну деп. Бизде азыр президенттик башкаруу. Парламентаризм жок. Аны билесиз. Жок, структурасы боюнча президенттик парламенттик башкаруу. Президенттик конституцияда Жок, классикалык президенттик эмес, президенттик парламенттик башкаруу. Кандай болгондо да сиз бүгүнкү биздин президентибиз Садыр Нургожаевич жүргүзүп жаткан реформаны кандай баалайсыз? Мен оюм баягы сиз айткандай саясий болуп калышы мүмкүн. Мен кабыл алгандан кийин билим берүү министрлигинде бир гана саясат болот. Билим берүүнүн саясатын алып баруу, мектептерди көтөрүү, мектепке же мамлекеттик кызматта мамлекеттик этика бар. Менин негизги саясатым конституция жана билим берүү жөнүндө мыйзам. Ошону так аткан. Рахмат. Мен буну берип атканына биз депутат болуп келгенибизге 1 жылдан ашты, бирок ошол эле мезгилде сиз 3-чү министр болуп келиптасыз да. Бул деген өтө өкүнүчтүү. Анткени биздин ар бир министр алмашкан сайын биздин билим берүү система аркага кетип атат да. Туура? Кошуласызбы ушуга? Туура, ушундай. А эртең азыр сиз да эгер дагы 1-2 жерден саясий пикир келишпештер болуп калып, билим берүү министрлигине тиешелүү эмес. Башында сиз айткандай бул өкмөт мен биринчи келип атканда айттым эле туңгуй калып барат, Афганистан болот деп. Ошондой болот экен, мен кеттим деп кетип калсаңыз, дагы алсырап калбайбы билим берүү министри?
иште чоң масштабтуу маселе турганын, жоопкерчиликти эки эсе чоң, бөлөк министрликтерде эмчиликкеси билинбей калышы мүмкүн, бирок менин да саясий оппоненттерим чоң, ошон үчүн баарын түшүнөбүз. Сиз айтканга мен кошулам, жоопкерчилик бөлөк министрликтерге караганда меники эки эсе чоң, себеби бул чоң сыноо мен үчүн. Менин тагдырым үчүн дагы, Кыргызстан тагдыры үчүн. Эң туура мына жооп бердиңиз да, мен ушуну суроо берейин деп аттым эле. Анткени эгер сиз да бул министрликти эптей албай кетсеңиз, буга чейинки сиздин депутаттык ишмердүүлүгүңүздүн бардыгы убактылуу популизм экенин көрсөтүп коет. Мынакей ошончо айтып жүрдү, сиздин билим берүү боюнча көтөргөн мыйзамдарыңыздын баарыны биз билебиз. Мына Манастануу, мектепке киргизиш керек дегендериңизден бери. Эгер алар эми ишке ашпай калса, элдин баары айтып чыгат. Вот мынакей көрсө, жөн эле сүйлөп турбайбы, жумушка келгенде эч кандай алып кетиш кыйын экен, ала албайт экен деп. Ошондуктан мен сизге игилик гана каалайм. Рахмат, Айбек Атаевич. Иштериңизде игиликтер болсун. Анан акыркы мына сиз айтып кеттиңиз, жанакы идеяңыз туура, жардамчыңыз барып эми биздин карыздарды кечүү боюнча иш алып барган өтө жакшы. Бирок 3 жылда мындай жемишин берет дедиңиз да. А эгер сиздин мөөнөтүңүз 3 жылга жетпей калса кандай болот? Ал дальше уланып кетеби, кете турган системабы же башка кийинки келген бизде өнөкөт болуп калды да, Кане Капаш, кечирип коебуз. Баякы мурунку кеткенди кийинки келгени только мага чейин ушундай болгон экен деген сөздөр бизде модага айланып калды да. Биз ошону токтотсок, ошол бул эгер чындыгында бул сиздин эле идеяңыз, бирок элге жага турган идея болсо киргизсек. Анткени бул да азыр убагында сиздин кол кабышыңыз менен болуп калып, эртең кийинки келген токтотуп коюп, бир мындай карама каршылыктар болуп калбасын. Бизде мына сиздин эле министрликте башкаларды деле көбүнчө эң алдына кетпей аткан реформалардын негизги себеби бизде ошол эле маселе. Кийинки келгени мурдакысыны буну туура эмес кылыптыр. Ал жакшы идея болсо да, кийинки жеке адамга жакпаса четке калып койгон маселелерди көрүп жатабыз да биз. Сизде андай болбойбу? Айбек Атаевич, мен мурдага кеткен министрлердин бирөөсү жөнүндө жаман айтпайм. Аппаратка да ошентип айттым. Жакшы салттарын улантабыз. Ар бирөөнүн өзүнүн эмгеги бар. Сиз айткан маселе боюнча ал комиссия премьер-министрдин астында түзүлөт. Төрагасы биринчи вице-премьер болот. Менин орун басарым ошону түз өкүл алып барат. Биз система түзгөнгө аракет кылабыз. 3 жыл деген бул ар бир өлкө менен сүйлөшүп чыгыш керек да. Бул чоң дипломатия, бир эмес 10-20 жолу чогулуш керек. Анан ошо Кыргызстанды колдогон өзүнчө өлкөлөрдүн тобу пайда болуш керек. Өтө Кыргызстанда бир мыйзам өзү өткөнчө 3 жыл өтөт. Чет өлкө менен акча маселесин сүйлөшүү бул өтө чеберликти, өтө профессионализмди, мамлекеттин аброюн, ал президенттин, премьер-министрдин колдоосу эч иш алып бара албайт. Президент барган визиттеринде ошол өлкөдөн суранышы керек. Эл аралык финанс институттар менен иштешибиз керек. Дүйнөлүк банк, Азия өнүктүрүү банкы, Европа банкы, көп фонддор бар. Эбегейсиз иш болот. Мен аны ошон үчүн өкмөттөн алаксытпай, атайын бир кишини табамдап атам. Ошондой ага грант иштеп атабыз, ошо айлыгын төлөп берип тургудай. Бул бюджетке күч келтирбейт, бирок келечекте мен ойлойм, сөз жок результат болот. Маселе көлөмүндө же 10 миллионго кечиребизби карызды, же 100 миллионго кечиребизби? Маселе ошондо гана. Рахмат. Бизде билесиз, дагы бир министрибиз келгенде мектепти 12 жылдык кылабыз деп депутаттардын көпчүлүгү мындай каршы ойлорун билгизип, ал реформа ошол боюнча токтоп калганда, сиздин көз карашыңыз кандай? Ошол 12 жылдык окуу методикасын киргизүү. Азыр мен аны айтсам ызычуу болуп кетет. Бир ай убакыт бериңиз, мен ар нерсесин негиздеп айтып берем. Дүйнөдө 3 деңгээлде турат. Өнүккөн. Биринчи элементария деп коет, башталгыч. Экинчи middle деп коет, орто, үчүнчү high school деп коет да. Биз ошондон өзүбүздүн улуттук өзгөчөлүктү, советтик педагогиканын тажрыйбасын, анын эң негизгиси Кыргызстанда алдыга кеткен жеке менчик мектептер бар. Билимкана, Сапат, жана European School, Ошто ачылды. Ошолор менен кеңешип бир пикирге келишибиз керек да. Парламент, билим берүү коомчулугу, мугалимдер менен бир пикирге келип, конфликтсиз жок чыгышыбыз керек. Рахмат, ишиңизге ийгилик. Рахмат. Рахмат. Айбек Тураталиевич, кезекте сөз Молдобекова Гүлкан Сакиновна, сизге. Рахмат, Венера Калыбековна.
Саламатсыздарбы, урматтуу бүгүнкү жыйындын катышуучулары. Каныбек Капашевич, сиздин дайым баштап аткан ишиңизге ийгилик каалайм. Айбек Тураталиевич айткандай, мен депутат болуп, сиз менен чогуу кесиптеш болуп, чогуу иштерди иштегенбиз. Мен сиз менен 8-чи министр менен мынакей шайланганы турасыз. Баягы мөөнөтүңүз эми министрлердики кичине узагыраак болуп, баягы реформа деп баштаган ишиңиздерди аягына чыкканга мүмкүнчүлүк бериш керек. Сиз дагы азыр президенттин кабыл алуусунда болгонуңузда 3 сунушуңуз менен кирдиңиз, 3 сунушуңузду айттыңыз. Ошонун ичинде дагы мен айткым келет, жанагы кесиптик лицейлер боюнча дагы буга чейин сиз депутаттык кезиңизде дагы мен билем өзүңүз жакшы ошолорго өзгөртүүлөрдү киргизем деп жүргөнсүз. Ошолордун боюнча дагы иштерди чогуу биргеликте алып барабыз. Ошолуңуз дагы эме болду да мындай. Анан кийин сиздин эми азыр ишиңизди баштаганда ушул акимдер азыр районолордо жер жерлерде акимдердин буйругу менен бекитилип атат да. Анан аны сиздер кандай критерийлер менен акимдерге сунуштуп атасыздар? Ошол акимдердин буйругу менен билим берүү ар бир районолор сиз кандай ойлойсуз? Ушу менен эле калтырасызбы же бир өзгөртүүгө барасызбы? Менимче, менин оюмду анан сиздин оюңузду угуп туруп айтсам да. Кулкасакановна, рахмат. Эң негизги маселени айттыңыз. Бүгүн эле мен орун басарлар менен бир нерсени талкууладым. Мен биринчи көчмө кеңешмем Жалал Абад шаарында болот. Жалал Абад областында болот. Себеби кыргыз мамлекети, кыргыз парламенти бүт окуучуга бирдей акча бөлүнөт. Туурабы? Бирок былтыр ОРТ тапшыруу боюнча эң артта Жалал Абад калып калган. Демек күнөө кимде? Анан мен Акылбек Үсөнбековичке сунуштарды киргизем. Ошол жакта себеби Зав районуну аким дайындаса, демек жергиликтүү бийлик да билимге жооп бериш керек да. Бизде 2457 мектеп бар. Анын баарына биз албетте биздин да күнөө бар. Бирок жеке мен баарын көзөмөлдөш өтө кыйын, жоопкерчиликтен качпайм. 9 турга акими бар, 12 мектептин директору бар. Кантип ошолорго көзөмөлдөй албайт? Ошон үчүн биринчи көчмө жыйыныбыз Жалал Абадта болот. Мен анан кийин сунуш менен кайрылам. Эмне үчүн Жалал Абадта боласы же Нарындан же Баткенден артта калып калды. Эң татаал районунан артта калып калды. Жалал Абадтын инфраструктурасы бар, жакшы гимназиялар бар. Анан ошонун негизинде премьер-министр айтыш керек. Билим берүүгө ойлоп көрсөңүз, айылдан бир мектептен чемпион чыкты. Акжол Махмутов. Мектеп айтат, биздин бала чыкты дейт. Бизнесмен чыкса биздики чыкты дейт. Проблема болгондо Минобразование күнөөлүү болуп калат. Ошол жактан мыкты бала чыкса, ошол айылдын, мектептин, бүт Кыргызстандын ийгилиги. А проблеманы бизге түртүп коюшпайбы? Кээ бир акимдер бар, бир мектепти кыдыр элек. Анан ошон үчүн коллегиянын чечими биринчи сунуштар болот. Бөлөк областтарга акимдерге үлгү болсун. Эмне үчүн билим берүүнү жалгыз эле билим берүү министрлигине жүктөп койгонбуз? Акимдин ишинин баалай турган 5 критерий болсо, бирөө билим берүү болуш керек. Бөлөк эмне бар акимдерде иш? Ар бир мектептин директорунун фамилиясы эмес, керек болсо туулган күнүнө чейин жаткыра бериш керек. Ошол ОРТ көрсөтүп атат да. Биз бирдей эле бөлөбүз, мугалимдин да күнөөсү жок, окуучунун да күнөөсү жок ал жерде. Демек, менеджмент же Зав району, же аким, же областык бөлүм күнөө кетирген. Биз карап чыктым, китептерди бирдей эле бериппиз, компьютерди бирдей эле бериппиз. Демек, бул жерде бир көйгөй бар. Бирок ушул калганы жакшыга биз конкурстук негизде рекомендация гана беребиз. Себеби аким дайындайт экен. Аким дайындаган эле туура. Бирок кээ бир критерийлерин биз катуураак кылабыз. Анын тажрыйбасын, менеджменттик тажрыйбасын. Ошону карап көрсөңүздөр, азыр жер жерлерде практикада ошондой болуп атат да. Азыр сиздер берген сунуштарды дайындалбай калып атат. Анан сиз айткандай азыр эми билим берүүгө баары бир министрлик жооп берип атат. Жер жерлерде мисалы үчүн башка техникумдар болуп атат, жанагы кесиптик лицейлер болуп атат. Алардын дагы жетекчилерин ошол жерден сунуштап туруп сиздерге алып коюп, ушундайларга болгондон кийин мен ойлойм да, сиз азыр жакшы эле айттыңыз, сиз ушул аким дайындаса дагы мындай күчөтүп башка жактарын дагы сунуш берип туруп ошол жактарын өзгөртүүгө барсак деген мен. Ошо бир ай ичинде сизге да сунуш менен келем. Азыр 3 Зав району бош экен, мен токтотуп койдум. Жаңы критерий иштеп чыгалы. Ал биз критерий тандаганда аким сөз жок.
бекиткидей болуш керек да. Биз билим берүү менеджмент жагын карайбыз, аким ошол кадрдын потенциалын карайт. Аким жакыныраак билет да, чакан райондордо айрыкча. Рахмат, Каник Капашевич, ишиңизге ийгилик каалайм. Эми тез арада реформа деп атасыз, реформаларды жүргүзүп, мөөнөтүңүз көпкө болуп, ошол билим министрлигине тажрыйбаңызды болгон аябай бересиз деген ишенимдемин. Рахмат. Рахмат. Рахмат, Гүлкан Сакиновна. Кезектеги сөз Алиев Медер Кубанович сизге. Саламатсыздарбы, урматтуу коллегалар, урматтуу Венера Калыбековна, урматтуу талапкер Каник Капашевич. Болгону бир тактоо иретинде өзүм пикирин билдирип коеюн дедим элем. Мен ар бир парламенттин мүчөсүн, ар бир комитеттин мүчөсүн айткан пикирин сыйлайм, барктайм, баалайм. Сын пикир айтуудан алысмын. Ар бир адамдын индивидуальное, неповторимое мнениеси бар. Ошону барктап баалайм. И кимдир бирөөгө акыл үйрөтүүдөн таптакыр алысмын. Бирок ошентсе дагы конституцияга тиешелүү маселе болуп кеткенге байланыштуу бир кыскача өз пикиримди эгерде туура көрсөңүздөр айтып коюуну чечтим да. Биздин конституция азыркы учурда тилекке каршы көп учурда айтылып калат. Абсолюттук түрдө президенттик деп. Бул чындыкка жатпайт. Каник Капашевич, менин пикиримде туура баамдадыңыз. Президенттик, парламенттик. Себеби абсолюттук түрдө президенттик болсо, анда президент жеке өзүнүн демилгеси менен министрлер кабинетинин, соттук корпусту, жергиликтүү сотторду, жогорку сотту, конституциялык сотту баардыгын өзү дайындайт. Башка мамлекеттердегидей. Там, где президентская форма правления. А везде конституция президенттик, парламенттик, с большим уклоном в сторону президентских властных полномочий. Анық далели мына президент жеке өзү демилгеси менен дайындабастан парламенттен уруксат сурап атат. Президентте талапкерди бекитип бериңиздер депчи. Бул массалык маалымат каражаттарын жөн тактоо иретинде да жеке пикирим. Эч кимге таңуулабайм, бүт пикирлерди сыйлайм. Ошону менен бирге эми Каник Капашевич ийгилик каалайбыз. Сиз өйдө Улуу Британияны пример кылып айтып кеттиңиз. Сиздин дайындоо процедураңыз коомчулукта бир топ пикирлерди жаратып атат. Өзүңүз да сезип атсаңыз керек. Улуу Британиянын премьер-министри легендарлуу Уинстон Черчилль айткан: "Только глупцы и мертвецы не меняют своего мнения" деп. Саясатта бул табигый көрүнүш. Болгону ниет чын дили менен мамлекетке кызмат кылам десе, ошонусу баардыгын жабып кетет. Анан менин пикиримде катардагы башка министрлерден айырмаланып, сизде эки эсе чоң жоопкерчилик. Себеп мурда азыркы бийлик эми бир аз сын айткансыз да. Ошон үчүн баардыгы төрт көз менен карап турат. Кайсы жерден жаңылат экен, кайсы жерден ката кылат экен депчи коомчулукта. Ошон үчүн сизде чоң жоопкерчилик башкаларга салыштырмалуу абдан чоң. Өзүңүз да сезип атсаңыз керек. Анан сиздин эми парламентте мүчө болуп кеткениңиз дагы жакшы опыт, метод, технологиялары үйрөнсөңүз керек. Парламент менен тыгыз иштешкени. Ийгилик гана каалайбыз. Жакшылык коштосун ишиңизде. Рахмат. Сиз айткандай президенттик, парламенттик болгон үчүн сиздердин колдоо жок. Бир да документ өтпөйт. Концепциядагы, мыйзамдагы, кадрдагы. Ошон үчүн сиздин айтканыңызга кошулам. Сиздин тилегиңизге чоң рахмат. Мен ойлойм, биздин министрликтин эң тыгыз иштей турганы сиздердин комитет, социалдык комитет. Бүт маселелер боюнча. Калыбековна, бир сөз келип калды дегендей да. Негизи ушул өткөндө мен бир жакшы адабий китеп окуп атып, бир жакшы сөздөрдү байкап калдым да. Кандай гана мамлекет болбосун, дүркүрөгөн мамлекет болсо дагы, анын саясатын жүргүзгөн төбөлдөрүн ыркы, ынтымагы кетсе, ал мамлекет бара-бара алдан таят, ал мамлекет бара-бара башкаларга жем болот. Ошон үчүн өзгөчө мамлекеттин башындагылар, policy makers, шу саясатты жүргүзгөндөр, аркы жээк болобу, берки жээк болобу, ынтымакты тереңинен таанып, ынтымактуу болуп, ынтымакта иш жасаса, ал мамлекеттин берекеси токтобойт, ал мамлекеттин жарабы болгон иши эч убакта токтобойт. Мен сизге кошулам. Рахмат. Рахмат, Медер Кубанович. Урматтуу депутаттар, эгерде суроолор жок барбы? Кечирим сурайм. Кезектеги сөз Атажанов Рысбек Исламовичке берилет. Чоң рахмат, Венера Калыбековна. Саламатсыздар, урматтуу депутаттар, урматтуу бүгүнкү жыйындын катышуучулары.
урматтуу Каныбек Капашевич, эми биздин кээ бир кесиптештер айтып атат да, бул азыркы бийликке сын пикир айткансыз деп. Эми бул шайлоодун табияты ошондой. Оппонент мезгилде ар бир биз депутаттар деле бири-бирибизге сын пикирлерди айтып жүргөнбүз. Азыр бизде эч кандай бөлүнүүгө, жарылууга негиз жок да. Оппозиция позицияга бөлүнбөй, биздин баарыбыздын максатыбыз бир болуш керек. Жакшы коомду түзүп, келечек муунга өткөрүп берүү. Эми мен ойлойм, сиз мындай мамлекетке жакшы кызмат кылган эмгектериңиз да бар да. Эми ушул билим берүү тармагы азыркы учурда аябай реформага муктаж да. Жана 3 пункттан турган программаңыз бул мага жакты. Келечекте мен ойлойм, ушул аябай бир жакшы реформа кылып, биздин билим берүү тармагыны бир чоң жакшы деңгээлге жеткиресиз деген ишеним бар да. Ишиңизге ийгилик каалайбыз. Келечекте биргеликте чогуу иш алып барабыз деп ойлойм. Рахмат, Рысбек Исламович, чоң рахмат сизге. Рахмат, Рысбек Исламович. Кезектеги сөз Аида Исатбековна сизге. Рахмат, Венера Калыбековна. Канатбек Капашевич, мынакей өтөдө өзүңүзда белгилеп кеттиңиз, өтө маанилүү, өтө жоопкерчиликтүү кызматка дайындалып баратканыңызды. Анан мен ойлойм, мынакей биздин президентибиз дагы Садыр Нуркожоевичке чоң ишеним көрсөтүп, сизден чоң үмүт күткөн үчүн ушул кызматка алып келип атат деп. Анан албетте биз дагы колдоп беребиз. Сиздин ошо баскан тажрыйбаңызга ишенип, сиздин ишиңизге ийгилик каалайбыз. Мен айтат элем, ошо мынакей Айбек Тураталиевич да жакшы айтып кетти. Биздин депутат болгонубузга мына 1,5 жыл болду. Бирок ошо 1,5 жылдын ичинде эле 3-чү министр болуп келип атасыз да. Ар бир министр жарым жылдан кели эле иштеп кетип атышат да. Анан мынтип анализдеп келсек, эми ар бир нерсени өз сөзү менен айтсак, силердин министерствоңарда мындай айтсак, ошо акча каражаты көп деп айтсак эле туура болот да. Анан мен ойлойм, өзүңүз мына депутат болгонсуз, саясатта көп аралашып жүрөсүз дегенчи, ошо акчага кызыкпай, ошо биздин Кыргызстаныбыздын келечегин ойлоп, ошо биздин балдарыбыздын келечегин ойлоп, бир жакшы кызмат кылып беребиз деген ойдомун. Чоң рахмат, Аида Исатбековна. Ишиңизге ийгилик. Анан бир тактап кетчү нерсе болуп атат да. Азыр да сиз айтып калбадыңыз, ошо реформаны ошо Жалал Абадтан баштасак деп 9 торо деп. Мен туура түшүнүп атам, ошону 9 тордон баштайсызбы? Буюрса. Жакшы, рахмат. Чогороз. Рахмат. Көчмө кечирпостор, көчмө жыйындарга биз сиздерди чакырып турабыз. Бишкекте эмес, көчмө жыйын экинчиси Баткенде болот. Жалал Абадта болот. Жалал Абадта. 9 тордон баштайбыз. Ооба. Рахмат. Урматтуу депутаттар, башка суроолор жок болсо, анда Каныбек Капашевич, билим берүү саясатын эле жакшы жүргүзүп турсаңыз, ошо билим берүү тармагында керектүү, сапаттуу өзгөртүүлөрдү киргизип турсаңыз да эле, биз сиздерди дайыма колдоп турабыз. Себеби деген өзүңүз билесиз, өзүңүз да айтып кеттиңиз, билим берүү тармагы абдан чоң, абдан татаал, маселелер абдан көп. Мен дагы өзүм атыман дагы сизге ийгиликтерди каалап кетет элем. Ошол, анда урматтуу депутаттар, комитеттин корутундусун окуп койсом, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешине Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министринин кызмат ордунда дайындоого Иманалиев Каныбек Капашевичтин талапкерлигин жактыруу сунушталсын. Ушул корутундунун көчүрмөсү Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш, сот укук маселелери жана Жогорку Кеңештин регламенти боюнча комитетине жиберилсин. Урматтуу депутаттар, добушка коем. Ким макул? Баары макул, каршы жок, калыс жок. Рахмат. Рахмат, сиздерге чоң рахмат, урматтуу комитеттин мүчөлөрү. Рахмат. Урматтуу депутаттар, үчүнчү маселе. Мамлекеттик социалдык камсыздандыруу чөйрөсүндө Кыргыз Республикасынын айрым мыйзам актыларына өзгөртүүлөрдү киргизүү
жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзам долбоору 3-чү окууга киргизилип жатат. Мыйзам долбоору 2021 жылдын 8 февралындагы номер 26 Кыргыз Республикасынын президенттин жарлыгынын негизинде Кыргыз Республикасынын мыйзамдарын инвентаризациялоонун алкагында жүргүзүлгөн, Кыргыз Республикасынын конституциясына ылайык жана мамлекеттик социалдык камсыздандыруу чөйрөсүндөгү колдонуудагы мыйзамдарды жакшыртуу максатында иштелип чыкты. Конкреттештирүү максатында мамлекеттик социалдык камсыздандыруу чөйрөсүндөгү иштеп жаткан мыйзамдардын бүткүл тексти боюнча Кыргыз Республикасынын мыйзамдарында деген сөздөр Кыргыз Республикасынын мамлекеттик социалдык камсыздандыруу чөйрөсүндөгү мыйзамдарында, Кыргыз Республикасынын жарандык мыйзамдарына, Кыргыз Республикасынын электрондук башкаруу чөйрөсүндөгү мыйзамдарында деген сөздөргө алмаштырылды. Камсыздандыруу төгүмдөрүн башкаруу салык органдарга бергенге байланыштуу камсыздандыруу төгүмдөрүн башкаруу чөйрөсүндөгү ыйгарым укуктуу мамлекеттик органга деген сөздөргө алмаштырылды. Ошондой эле Кыргыз Республикасынын конституциясына ылайык иштеп жаткан мыйзамдардын текстинде өкмөтү деген сөз министрлер кабинети деген сөздөргө алмаштырылды. Мыйзам долбоорун 3-чү окууга даярдоодо мыйзам чыгаруу демилгесинин субъекттеринен сунуштар жана сын пикирлер келип түшкөн эмес. Урматтуу депутаттар, кимде кандай суроолор бар? 3-чү окууда. Урматтуу депутаттар, суроолор жок болсо, анда комитеттин корутундусун окуп коеюн. 3-чү маселе. Мамлекеттик социалдык камсыздандыруу чөйрөсүндөгү Кыргыз Республикасынын айрым мыйзам актыларына өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзам долбоору жактырылсын жана 3-чү окууда кабыл алуу Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешине сунушталсын. Урматтуу депутаттар, добушка коем. Ким макул? Баары макул, каршы жок. Рахмат. Бул маселе боюнча чакырылгандар кетесеңиздер болот. Кийинки маселе жарнама жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу Кыргыз Республикасынын мыйзам долбоору жөнүндө. Урматтуу депутаттар, аталган мыйзам долбоорунун демилгечиси Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетинин төрагасы Жапаров бул маселе боюнча комитеттин жыйынына тиешелүү министрликтердин жетекчилери чакырылган. Аталган мыйзам долбоору 2022 жылдын 16 ноябрында Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңеши тарабынан 1-чи окууда кабыл алынган. Мыйзам долбоору Кыргыз Республикасынын жарнама жөнүндө мыйзамын Кыргыз Республикасынын жана конституциясына шайкеш келтирүү үчүн ошондой эле бланкеттик жана коррупциялык ченемдерди жоюу максатында иштелип чыккан. Мыйзам долбоорун 2-чи окууга даярдоонун жүрүшүндө Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты Токторбаевдин жазуу жүнүндө төмөнкүдөй мазмундагы түзөтүүсү келип түшкөн. Жарнама жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамынын 16 берененин 1 жана 2 бөлүктөрүндөгү алкоголдук продукция деген сөздөрү ар кандай тиешелүү жөндөмөлөрдөгү алкоголдук продукция жана энергетикалык суусундук деген сөздөр менен алмаштырылсын. Комитет бул түзөтүүнү кабыл алган. 2023 жылдын 3 февралында ушул мыйзам долбоорун 2-чи окууда талкуулоодо Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин регламенти жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамынын 55 беренесинин 7 бөлүгүнө ылайык кайра карап чыгуу үчүн Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин социалдык саясат боюнча комитетине кайра кайтарылган. Бул мыйзам долбоору боюнча Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттары Сулайманов, Маткеримов, Самый Кожо тарабынан жазуу жүзүндө төмөнкүдөй мазмундагы түзөтүү келип түшкөн. Жарнама жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамынын 5 беренесинин 3 бөлүгү төмөнкүдөй мазмундагы 2 сүйлөм менен толукталсын. Мамлекеттик тилдеги жарнаманын тексти мамлекеттик тил чөйрөсүндөгү мыйзамдарга ылайык таризделүүгө тийиш. Комитет бул түзөтүүнү кабыл алса болот. Мыйзам чыгаруу демилге укугун субъектилеринин мыйзам долбоору жазуу түрүндөгү башка түзөтүүлөр түшкөн жок. Түзөтүүлөрдүн демилгечилери жыйынга катышып отурат. Урматтуу депутаттар, эгерде суроолор бар болсо, берсеңиздер болот. Суроолор барбы, урматтуу депутаттар? Жарнама жөнүндө. Анда кезектеги сөз Аида Исатбековна сизге берилет. Чингис Мырза, вот я просто уточняющий характер такой вопрос. Вот вы в статье 5 проекта закона, да, предлагаете запретить несанкционированную рассылку реклам с использованием информационных технологий, мобильных телефонов, факсов и электронную почту.
И у меня вот такой вопрос, да? Кем вообще, каким госорганом это будет все контролироваться? Антимонопольным комитетом. А есть вообще такая возможность, да, отслеживать? Это же тяжело же. Как вот смс-кой отправлять будут, почтой отправлять будут? А есть представитель антимонополии? Жооп бере берейин. Тукунов Акжолтой, монополияга каршы жөнгө салуу кызматынын төрагасынын орун басары. Ооба, сиз айткан боюнча азыркы убакыттагы технология жана соц сеттер аябай развиваться этип кеткенин негизинен ушул иш чараларды алып баруу өтө татаал болуп атат, бирок колубуздан келишинче иш алып барып атабыз. Бирок ыкма ушул мыйзамдар өтүп кетсе, ыкмасы менен иш алып барабыз. Жок, кантип иш алып барып атасыздар? Как вы отслеживаете вопрос? Кантип контроль атасыздар ошо? Жок, силерге айтып атпайбызбы, азыр жалпы соц сеттердин баарын контролдоого мүмкүнчүлүк да жок, возможность да жок. Бул жакта соц сет жөнүндө айтылган жер жок байке? Бул жакта мынакей мобильный телефоны деп атат, факсы деп атат, электронный почта деп атат. Ошо кантип ошону текшересиңер? Вы же не можете же ар бир адамдын электронный почтасын же факсын текшере албайсыңар да. Текшере албайбыз, бирок ошонун негизинен арыздар түшөт да бизге, урматтуу депутат. Ошо арыздардын негизинен анан биз иштерди алып барабыз. Арыз анда кандай случайда арыз түшөт? Мисалы үчүн, бизге да мисал катары мисалы үчүн бир керектөөчү, экинчи мисалы үчүн конкуренттик жагынан иш алып барып аткан жактарда ошондой эле одоно Кыргызстан боюнча рекламалардын биринчи мамлекеттик тилде, экинчи расмий түрдө болуш керек да. Ошонун негизинен түшүп калган арыздарда мисалы үчүн же мамлекеттик тил жок болуп калса, ошонун негизинен арыздар жазат да бизге. Чын айтсак, жазган жазып атабыз, бирок бул деген мыйзам аткарылганына келгенде кандайдыр бир көп суроолор пайда болот да. Ошондон улам мен кагаз түрүндө анда Чыңгыз мырза, я вам да буду отправлять предложение. Давайте да все-таки я отправлю предложение в письменном виде. Хорошо, спасибо. Рахмат, Аида Исатбековна. Интернет реклама боюнча өзү негизи көп суроолор болуп атат, Чыңгыз мырза. Вот сиздер айтып коюңуздарчы, сиздин оюңуз кандай? Ошо интернет рекламаны кандай көзөмөлдөсөк болот? Себеби деген интернет боюнча азыр өзүңөр билесиңер, Аида Исатбековна туура айтып атат, абдан көп реклама болуп атат. Ошо блогер аркылуу дагы, жанагы площадкалар боюнча дагы. Бул реклама боюнча соц тармактардан жарнама боюнча бизде компетенттүү органдар карайт. Биякта жалгыз эле антимонопольный комитет эмес, биякта болсо органы внутренних дел, уполномоченные органы в сфере здравоохранения, и есть органы, компетентные органы, которые рассматривают эти вопросы касательно каждой своей части. И албетте бул маселелер болсо көтөрүлгөндө заявлениянын негизинде каралат да көбүнчө. И көбүнчө болсо бул органдар болсо соц сеттерди мониторинг кылып, ошолорго мыйзам ичинде штраф, санкциялар киргизилет. Чыңгыз мырза, вот смотрите, вчера же в новостях говорили о том, что, по-моему, женщина, да, попыталась сжечь офис Ихсан. Вот исходя из этого у меня такой вопрос. Вот насколько я знаю, эту компанию Ихсан рекламировали очень такие, довольно очень хорошо. Это опять-таки знаменитые блогеры были, да, это были знаменитые личности. А вообще они какой-то ответственности будут привлекаться, нет? Есть у нас вот какие-то, не знаю, нормы, которых как говорится, призывают ответственности этих блогеров, этих распространителей, которые призывали к этому? Здесь вопрос рассматривается, когда возбуждается уголовное дело, это рассматривается в рамках уголовного права. Это только тогда, когда возбуждается уголовное дело, да? Да. Если идет вопрос заранее неисполнимых условий, когда идет реклама заранее неисполнимых условий, за ними наблюдает антимонопольный комитет. Рахмат. Урматтуу депутаттар, суроолор барбы жарнама жөнүндө мыйзам долбоору? Анда, урматтуу депутаттар, комитеттин корутундусун окуп коеюн.
Жарнама жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу Кыргыз Республикасынын мыйзамынын долбоору Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттары Токторбаев, Сулайманов, Маткеримов, Самый Кожонун кабыл алынган түзөтүүлөрүн киргизүү менен жактырылсын жана аны экинчи окууда кабыл алуу Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешине сунушталсын. Бул маселе боюнча Жогорку Кеңештин жыйынына тиешелүү министрликтердин жетекчилери чакырылсын. Урматтуу депутаттар, добушка коем. Ким макул? Баары макул, каршы жок. Рахмат. Бул маселе боюнча чакырылгандар кете берсеңиздер болот. Рахмат. Чыңгыз мырза, пленардык отурумда өзүңүздөр билесиздер, көп суроолор болот, даярданып келиңиздер. Урматтуу депутаттар, кийинки маселе. Сиздердин карооңуздарга Кыргыз Республикасынын министрлер кабинети тарабынан демилгеленген 2007 жылдын 23 ноябрында Гаагада кабыл алынган балдарга алименттери өндүрүп алуунун эл аралык тартиби жана үй бүлөнү багуунун башка формалары жөнүндө конвенция Кыргыз Республикасынын кошулуусу тууралуу Кыргыз Республикасынын мыйзам долбоорунун концепциясы киргизилип жатат. Баяндама үчүн сөз Кыргыз Республикасынын эмгек социалдык камсыздоо жана миграция министринин орун басары Базарбаев Нурдулет Сатыбекович жана Кыргыз Республикасынын Жогорку сотуна караштуу сот департаментинин директору Кыргыз Республикасынын башкы сот аткаруучусу Сатыев Медербек Асанбековичке берилет. Бул маселе боюнча Кыргыз Республикасынын Тышкы иштер министрлигинин өкүлү да чакырылган. Сөз баяндамачыларга берилет. Саламатсыздарбы, урматтуу эл өкүлдөрү, урматтуу Венера Калыбековна. Нурдулет Сатыбекович, сиз бул жака өтүп, өзүңүздүн ордуңузга келип, баяндама жасап берсеңиздер. Урматтуу Венера Калыбековна, бүгүнкү күн тартибине кирген ушу 2007 жылдын 23 ноябрында Гага шаарында кабыл алынган эл аралык тартипте балдарга алименттерди өндүрүүнүн жана үй бүлөнүн багуунун башка формалары жөнүндө конвенцияга Кыргыз Республикасынын кошулуусу тууралуу ошо Кыргыз Республикасынын мыйзам долбоору боюнча жалпы баяндама берип өтсөм, ошол Кыргыз Республикасынын үй бүлө кодексинин 25 беренесине ылайык нике бузулганда ошо жубайлар жашы жетпеген балдары алардын кимиси менен жашай турганы жөнүндө балдарын багууга жана эмгекке жөндөмсүз жубайына каражат төлөп берүүнүн тартиби, бул каражаттардын өлчөмдөрү болбосо жубайлардын жалпы мүлкүн бөлүштүрүү тууралуу макулдашууну сот аркылуу чечишет. Аталган долбоор Кыргыз Республикасынын жогорку сотуна караштуу сот департаменти менен иштелип чыккан, бирок бул долбоорлорду жылдыруу ушул Кыргыз Республикасынын конституциясында белгиленген компетенциялардын жана укуктардын чегинен чыгып кеткендиктен долбоорду андан ары жылдыруу ушу биздин министрликке жүктөлгөн. Бул мыйзам долбоорун иштеп чыгуу зарылчылыгы биздин ошол Кыргыз Республикасынын жарандарына ошо чет өлкөдө жашаган, ошондой эле Америка Кошмо Штаттарынын аймагында жашап жаткан Кыргыз Республикасынын карызкор жарандарынан алиментти өндүрүү боюнча маселени чечүүгө көмөк көрсөтүү болуп саналат. Көмөк көрсөтүү максатында ошо Кыргыз Республикасынын Америка Кошмо Штаттарына кайрылган учурда АКШнын ыйгарым укуктуу органдары Кыргыз Республикасы аталган конвенциясынын катышуучусу эмес экенин билдирип, алимент боюнча ошо сот актысын аткарууга жардам көрсөтүүдөн баш тартышканда, ал эми Кыргызстан мамлекетине 2007 жылдын 23 ноябрында Гаагада кабыл алынган балдарга алименттерди өндүрүп алуунун эл аралык тартиби жана үй бүлөнү багуунун башка формалары жөнүндө конвенциясына кошулууну сунуш катары көрсөтүшкөн. Конвенциянын максаты ушул алименттик милдеттемелерге тиешелүү суроо талаптарды тез арада кароону камсыз кылуу, ошондой эле жарандарга алимент өндүрүүдө универсалдуу, жеткиликтүү, натыйжалуу жана колдонууга оңой жол жоболорду колдонуу мүмкүнчүлүгүн камсыз кылуу болуп саналат.
Бул конвенциянын күчүнө кириши чөт өлкөдө жашаган ата энелери алимент төлөөгө милдеттүү болгон балдардын укуктарын жана мыйзамдуу кызыкчылыктарын коргоо жагынан маанилүү роль ойнойт. Бүгүнкү күндө Европа биримдигинде, Америка Кошмо Штаттарында жана башка кээ бир мамлекеттерде жашаган карызкордон алимент өндүрүү боюнча документтерди аткарууга кабыл алынышы үчүн алимент өндүрүү кыйынга турат. Чечим кабыл алуу суроо талап жиберилген мамлекеттин эркине жараша болот. Башка мамлекеттин сотуна жарандын өзүнүн катышуусу талап кылынбайт. Белгилүү бир формадагы документтердин так жана түшүнүктүү тизмеси бар жана алар адвокаттын же котормочунун жардамын талап кылбайт. Ошондой эле апостил коюу аркылуу мыйзамдаштыруу керек эмес. Документтердин пакети ошо Кыргыз Республикасынын жогорку сотуна караштуу сот департаментине берилет. Андан кийин ал документтерди башка мамлекеттин аймагында таануу үчүн көрсөтөт. Азыркы учурда бул конвенция 38 мамлекеттин аймагында ратификацияланган. Конвенциянын максаты ушу чет өлкөдө балдарга алименттерди жана үй бүлөнү колдоонун башка формаларын натыйжалуу өндүрүүнү камсыз кылуу. Атап айтканда, конвенцияга катышкан мамлекеттердин компетенттүү органдарынын ортосундагы кызматташтыктын интеграцияланган системасын түзүү, өтүнүчтөрдү берүү мүмкүнчүлүгүн берүү, алименттерди өндүрүү жөнүндө чечимдердин таануу жана мажбурлап аткартуу жөнүндө өтүнүчтөрдү билдирүү. Кыскача мен баяндамам ушундай. Эгерде суроолор болсо жооп беребиз. Рахмат, Нурдөлөт Сатыбекович. Урматтуу депутаттар, суроолор барбы? Айда Сатбековна, сизге сөз. Есть, да, представитель судебного? Вот у меня вопрос к вам. Скажите, пожалуйста, вообще на какой стадии сейчас разработка базы данных должников по алиментам? Насколько я знаю, когда закон принимался, закон, вот если зачитаю, о статусе судебных исполнителей об исполнительном производстве, это было в 2019 году, еще тогда вы должны были создать базу данных с фотографиями. Нет, я понимаю. С фотографиями, да, где можно было бы найти должников. Вот есть эта база данных на сегодняшний день? Здравствуйте, уважаемые депутаты, уважаемые участники данного заседания. Черикчиев Куват Сырымович, заместитель директора судебного департамента при Верховном суде Кыргызской Республики. В настоящее время автоматизированная информационная система исполнительное производство находится в опытно-промышленной эксплуатации, и в прошлом году у нас поступило 424 287 289 исполнительных документов, которые внесены в данную базу, и автоматизированная информационная база сейчас уже интегрирована с некоторыми государственными органами и работает. То есть в данной базе уже реестр должников имеется. Однако можно сразу уточнить, как можно в этой базе данных найти? Это по ИНН нужно будет, да? Нет, или просто по фамилии и имени можно будет вычислить? Можно я на первый вопрос отвечу? О той норме, о которой вы говорите, реестр вы должников... параллельно сразу ответьте. Вот база данных, вы говорите, он у вас уже есть, да. И вы уже внесли. Да, да. Хорошо. Как мне найти должников? Я могу по фамилии, по ПИНу. По ФИУ по ПИНу, по ПИНу. Персональный да, вот этот самый такой, вот загвоздка да. Здесь, да? А как вот, допустим, если нету ПИНа? Нет, сейчас все лица, которые имеют ID-паспорт, они имеют ПИН. К сожалению, у меня с собой этого документа нет, но там четко прописано, на белой бумаге по-черному написано, что после вступления закона вы должны были открыть базу данных, где должно было быть перечень должников, в целях того, чтобы люди знали, какие люди отказываются платить алименты своим детям. Да. И там должно быть обязательно условие, это не по ПИНу и не по ИНН. Забиваешь ФИО, и должно было выходить фотография. Но на сегодняшний день этого у вас нет. Можно я отвечу? Дело в том, что в данной статье указано о том, что этот реестр должников публикуется на официальном сайте только тех лиц... Сразу говорите на официальном сайте где? Потому что наши люди смотрят, слушают. На официальном сайте судебного департамента и публикуются только те алименщики, которые находятся в розыске. И по поводу того, что с фотографиями, и публикуются еще те, которые находятся в розыске, и по ним были поданы заявления взыскателями.
То есть взыскателем, да. В настоящее время еще взыскателями ни одного заявления не подано, но реестр данных имеется. При подаче заявления данные, фамилии... Кубат Мырза, мы это поняли, реестр имеется, но от него никакого толку, я вам сразу скажу. Ко мне обращается очень много мам, да, женщины, которые не могут получить алименты. Я поэтому этот вопрос поднимаю. Это вот во-первых. Во-вторых, вот вы говорите, в базу данных вносят только данные тех, кто в розыске, да, и никто не оплачивает. А те, кто не в розыске, но в то же время отказывается платить алименты, их нету в базе данных? Нет. Я немножечко расставлю точки над «и». Это именно реестр Кубат есть. Мырза, тогда вы говорите четко, зачем вы вот сдалека начинаете? Я вам четко говорю, реестр есть, но публикуется в соответствии с законодательством только по заявлению взыскателя. Если заявление взыскатель подает, то данное лицо будет опубликовано. И те, только которые в розыске. Остальные все реестр имеет. Вы закончили? Да. Я могу говорить? Спасибо. Менде суроо башкада болуп атат да? Сиз мне сейчас другое говорите. Можно я договорю? Айда Сатбековна, да, барбы сөз? Суроо? Кубат Мырза, можно тогда попросить вас зайти после комитета ко мне? Хорошо. Рахмат, Айда Сатбековна. Кезектөө сөз Гүлкан Сакиновна сизге. Рахмат, Нурдөлөт Мырза, азыр бул эми мыйзам долбоорун иштеп жүрүү зарылчылыгы бул Кыргыз Республикасынын Америка Кошмо Штаттарында жүргөн гана жарандарыбызга каралат да, э? Ооба, жана мен айтып кеткен, ошол 38 өлкөдө экен азыркы убакта. Эгерде бул мыйзам кабылданса, буйруса ошол Америка Кошмо Штаттарына дагы ошол гос органдар бизге жардам берет да. Ошо алимент. Ошо Америка Кошмо Штаттарына гана көмөк көрсөтүү боюнча иштеп чыгып атат, э? Жок, бул Америкадан отказ болгондон мурун. Анан ушул эмеге кирсеңер, эмеге соглашенияга. Ошонун негизинде биз жумуш алып барабыз деп дешкен да мурун. Статистика боюнчачы кимдин жооп бере алат деп баягы алименттер төлөбөй жүргөн жарандар кайсы чет өлкөлөрдө көп? Сиздердин статистикаңар? Бул боюнча азыркы убакта 54.022 жылынын жыйынтыгы менен бүгүнкү күндө 54.678 ошол алимент төлөгөндөр боюнча ошол сот чечими чыккан. Бул боюнча ошол азыркы убакта тиешелүү мамлекеттик органдар иш алып барып атат. Анткени ошондой кайрылуулар көп келип калат да, алимент боюнча өзгөчө бул Россияга кетип калгандар көп кайрылышат. Бул эми мыйзам Америка Кошмо Штатына эле тиешелүү экен да. Мындай Россиядагы жарандарыбыз боюнча кандай көмөк көрсөтө алабыз? Россиянын жарандары боюнча өзүңүздөр билесиздер, ЕСке киргенбиз. ЕЭктин алкагында ошол биз жумушту алып барабыз ал боюнчачы. Мен жана өзүмдүн докладымда да айтып кеттим, бүгүнкү күндө бул эмеде конвенцияда 38 мамлекет ратификацияланган. Ошол 38 мамлекет мунун ичинде тиги АКШ да бар да. Ошол менен алып барабыз. Россияны болсо өзүңүздөр билесиздер, биз эми баягы сиз туура айтып атасыз, көбүлөр абдан көп, бизге дагы көп арыздар келип түшөт. Ушундай менин жолдошум кетип калган эле, ал жерде баягы мыйзамдуу жашагандар бар, мыйзамсыз жашагандар бар. Ошондуктан биз бул боюнча дагы биздин өкүлчүлүк бар. Россияда өкүлчүлүк менен дагы азыркы убакта тыгыз алып барып атат иштерди ушул боюнча. Алар өкүлчүлүккө кайрылышабы, ошо бизге кайрылат, бул жактан биздин жарандар эми болсун. Өкүлчүлүк менен сүйлөшүп, көмөк көрсөткөнгө аракет кыласыздар. Азыр эми мисалы биздин өлкөдө да жарандар кайрылышат да, мисалы үчүн ушундай Америка Кошмо Штаттарга кетип калып төлөбөй жатат деп туурабы? Эми булардын процедуралары кандай болот? Өкмөт Америка Кошмо Штатынан өкмөтүнө кайрылабы? Бул процедурасын азыр биз бул мыйзам кабыл алынгандан кийин тиешелүү мамлекеттик органдар менен инструкциясын тигилер менен биргеликте иштеп чыгабыз. Ошолордун конвенцияга ылайык. Бул азыр мыйзам кабыл алынсын, алынгандан кийин уже реализующий эмесин биз иштеп чыгабыз. Бул биринчи окууда, э?
биринчи окуу, азыр эме экинчи окууда ошонун башка экинчи окууга келгенде сиздер баягы механизмдерин дагы кандай болот ошолорду карайсыздар да, туурабы? Карайбыз. Ошодо ушул жактарын да карасаңыздар, процедурасын кандай болот, биздин өкмөт анда кандай, Америка Кошмо Штаттын өкмөтүнө кайрылабы, ошол жагын тактап койсоңуздар, Рахмат. Рахмат. Башка суроо жок, Венер Калыбековна, суроо жок болсоң да добушка коюп берсеңиз жактырып беребиз. Биз биринчи окуудан эле карап, бул эл аралык комитет карайт болуш керек, макул. Рахмат. Рахмат, Гүлкан Сакиновна. Аида Садбековна, кошумча барбы сизде? Кошумча иретинде эле ооба тактап коюш үчүн. Сейчас же наши, вот я почему этот вопрос поднимаю, потому что в мой адрес обращаются очень много мамочек, которые не могут возместить алименты от своих мужей, да? Я вот сейчас вас прошу на камеру озвучить, где находится эта база данных, на каком сайте это искать и как это искать. Это вот вы на камеру озвучьте, пожалуйста, это первое. Подождите, Кубат Мурза, не торопитесь, я не договорила. Второе. Я хочу... Ладно, вы ответьте, я сейчас... Реестр должников по алиментным обязательствам официально публикуется на сайте судебного департамента только тех должников, которые находятся в розыске, и только по заявлению взыскателя. На сегодняшний день реестр всех должников, то есть 54 тысячи, у нас имеется в автоматизированной информационной системе исполнительное производство, но они публично не опубликованы для доступа всех. То есть их можно опубликовать только тех лиц, которые находятся в розыске и на которых взыскатели подали заявление. На сегодняшний день еще ни одного заявления не поступило. Хорошо, спасибо. Теперь второй вопрос уточняющий. Вот обращается опять женщина, у кого есть уже решение суда, то, что вот должны выплачиваться алименты, но не оплачиваются. Куда им обращаться? Это тоже вот на камеру озвучьте, пожалуйста. В общем, процедура взыскания алиментов такова: после вынесения решения суда исполнительный лист выписывает судья и направляет в подразделение судебных исполнителей по тому району, по которому проживает должник, алименщик. На основании этого судебный исполнитель находит местонахождение его работы и направляет на работу постановление, в соответствии с которым по решению суда взыскивается с него определенная доля с его заработка. И направляется это в бухгалтерию, бухгалтерия это удерживает. Но основная проблема сейчас в том, что те алименщики, которые не имеют заработка и не имеют работы, они не выплачивают, потому что нет у них имущества, то есть мы осуществляем розыск имущества. Если это имущество не найдено, то мы определяем, просто делаем расчет задолженности и предоставляем, и говорим о том, что необходимо оплатить. То есть уже идет принудительное взыскание. По истечении 3 месяцев это периодические платежи. По истечении 3 месяцев, если они не оплачивают в течение 3 месяцев образовавшийся долг, соответственно, со статьей 178 Уголовного кодекса Кыргызской Республики мы передаем представление в правоохранительные органы для возбуждения уголовного дела. Соответственно, со статьей 178 Уголовного кодекса правоохранительные органы, возбудив уголовное дело, судом выносится решение либо о штраф, либо исправительные работы. Вот. Айда Садбековна, башка жок суроолор? Рахмат, Айда Садбековна, да. Кезектөө сөз Алиев Медербек Кубанычевич, сизге. У меня короткий вопрос, уточняющий. Тем, которые отвечают, я хотел бы любезно попросить, можно будет тоғы тержерін вкратце просто. Нөдөлет Базарбаевич, кечірім сұрайым. Исходя из того, что вы презентовали сейчас данный проект закона, я уловил мысль о том, что американская сторона отказывается в связи с тем, что мы не приняли какой-то нормативно-правовой документ международного характера, да, что это декларация, пакт, нет. Бұл конвенция. Ошол конвенцияға силер жоксуңар деп. Аталышын айтпаңызшы конвенция. Аталышын конвенция. Аталышы ошол
бул конвенциянын аталышы Гага шаарында кабыл алынган 2007 жылдын 23 ноябрында Гага шаарында кабыл алынган эл аралык тартипте балдарга алименттерди өндүрүүнүн жана үй бүлөнү багуунун башка формалары жөнүндө конвенция. Рахмат, Нурдалет Базарбекович. Вот смотрите, Кыргызская республика со времен обретения независимости ратифицировала бесчисленное количество пактов, соглашений, конвенций по всем разным направлениям. И вызывает огорчение о том, что именно тот круг отношений семейного характера, где алименты, ссоры, разводы и так далее, мы, оказывается, не ратифицировали. Да? Только после того, как наши граждане, байкушенелер, которые не могут взыскать алименты от нерадивых своих мужей, ошондон кийин вполне резонный вопрос напрашивается, а что же министерство все это время делало? Да? Надо было на превентивные меры идти, не тогда, когда болячка выскочила, а уже заранее пройти все процедуры ратификации данной конвенции. Поэтому ускорить надо, я думаю, и обязать нерадивых мужей, чтобы они заботились о своих детях. Рахмат. Гүлкан Сакинова, сизге сөз. Нурдөлөт мырза, азыр ушул мыйзам долбоору боюнча менин кичине сунуштарым бар. Анан кайрыла кетсеңиз, анан бир талкуу. Жарайт. Рахмат. Рахмат. Урматтуу депутаттар, башка суроолор жок болсо, комитеттин корутундусун окуп коеюн. 2007 жылдын 23 ноябрында Гаагада кабыл алынган балдарга алименттерин өндүрүп алуунун эл аралык тартиби жана үй бүлөнү багуунун башка формалары жөнүндө конвенция Кыргыз Республикасынын кошулуусу тууралуу Кыргыз Республикасы мыйзам долбоорунун концепциясы жактырылсын. Корутундун көчүрмөсү эл аралык иштер коргоо, коопсуздук жана миграция боюнча комитетине жиберилсин. Урматтуу депутаттар, добошко коем. Ким макул? Баары макул, каршы жок. Рахмат. Урматтуу депутаттар, ар кандай маселелер калды? 6-чы маселе. Бирок мен ошо стенограмма үчүн регламенттин 53-чү беренесине ылайык кароо менен 4-чү маселени биз бул күн тартибине алып убактын тактабадык беле. Ошондо кароо мөөнөтүн 1 айга узартылсак деп мен сунуштап атам. Себеби деген 4-чү маселе биз эртең менен жанагы алдырганбыз. Ошону добошко коем, урматтуу депутаттар. Ким макул 1 айга узартылсын деп. Ооба. Баары макул, каршы жок. Рахмат. Анда 6-чы маселе, урматтуу депутаттар. Акыркы маселе. Күн тартибиндеги ар кандай маселелер комитеттин кароосуна келип түшкөн. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңештин ардак грамотасынын сунуштамалары боюнча талапкерлердин материалдары сиздерге берилген. Аталган талапкерлердин сунуштары Жогорку Кеңештин ардак грамотасына сунушталууда. Комитет аталган сунуштамаларды карап тиешелүү чечим кабыл алып, ардак грамотасы менен сыйлоо материалдарын кароо боюнча комиссиясына жөнөтөт. Урматтуу депутаттар, аталган маселе боюнча бардык талапкерлердин аты жөнүнүн тизмеси сиздерде бар. Бирок ошол дагы 7 талапкер түштү биздин комитетке. Ошондуктан мен толугун эле фамилияларын окуп коеюн. Аликеев Мадамбек Мырзакулбекович, Базакоргон район социалдык өнүктүрүү башкармалыгынын кызматкери. Баязова Туртубүбү Шабдыкеримовна, музыка мугалими. Раджапов Жолдош Сатыбалдиевич, Сүлүктүү шаардык маданият бөлүмүнүн кызматкери. Кебекова Жанатхан Батырбековна, Жалал Абад шаардык Болотов атындагы номер 21 мектептин директору. Уркуналиева Дамира, Токтогул районунун 3 терек айыл өкмөтүнүн архив кызматкери. Душакматова Дарья Качтыгуловна, детство балалык бала бакчасынын директору. Канымбетова Айсалкы Назировна, Ош шаарындагы Салиева атындагы номер 28 лицей интернаттын тарбиячысы. Чулпунбаева Гүлзура Назаркуловна, Актала районунун жалпы дарыгерлик практика борборунун төрөт бөлүмүнүн акушер-гинекологу. Балтабаева Ира Камантуловна, балдар жана өспүрүмдөрдүн Сетек улуттук борборунун директору. Рыскулова Зульфира Анарбековна, Кыргыз Республикасы саламаттык сактоо министринин башкы адиси. Анарбаев Мукаш Жумашевич, Жалал Абад областынын Аксы районунун Султанов атындагы Улук номер 8 орто мектебинин музыка мугалими. Фронтбек кызы Жамал, Мутакалим аялдардын прогрессивдүү коомдук бирикмесинин төрайымы. Богословская Надежда Даниловна, Бишкек шаарындагы номер 26 гимназия комплексинин окуу тарбия иштери боюнча директордун орун басары.
Мамажанова Алтынхан Дөлөнбаевна, Ош областық психиатрия жана наркология борборунун медайымы, Белекбаев Талантбек Мамат Тосмонович, Ала районунун жалпы дарыгерлик практикалык борборунун директору, Сатарова Элиана Арстанбековна, Умма журналынын башкы редактору. Урматтуу депутаттар, доошко коем. Ким макул? Баары макул, каршы жок. Чоң рахмат. Көрүшкөнчө. Сак саламатта болуңуздар. Урматтуу депутаттар, эртең 28 февралында саат 14:30-да, эртең саат канчада